Айрым депутаттар Матраимов менеджер аны кайра алып келиш керек деп айтып жатат да. Анан башкы прокуратура ошол эле учурда Матраимов 17000 фурадан ар биринен 860 доллардан алып турган деп журналисттик иликтөөнү ырастап берген. Аны сиз да билесиз. Анан Матраимов өзү дагы мойнуна алып коррупционер экен, бюджетке 2 миллиард сом төккөн. Ошондо Матраимов менеджерби же коррупционерби? Сиздин оюңуз боюнча рахмат. Матраимов боюнча да 2 миллиард сом бюджетке төктү, төктүрдүк, билесиздер. Андан сырткары дагы мүлктөрүн алдык. Мүлктөрүн бул баягы торговый центр, ал бүгүн биздин мамлекетке өтүп жана неме болуп атат го, центр обслуживания населения ЦОН. Ошондой болгон. Андан сырткары квартиралар алынган, аларды биз кимдерге бердик? Врачтарга бердикпи? Врачтарга бердик. Анан эми да күнөөсү алган, мойнуна алган үчүн келип төгүп берди да баарын тең. Анан эми кызмат калып келиш керек, анан менеджер деген ал эми билбейм, өзүн блогер эсептеген эле кишилер чыгарып атса керек, анан мамлекеттин андай саясаты жок.